Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар? Гапыр Мадаминов агайыбыздын педагогикалык этюдтар деген китебинен мугалимдиктин шарапаты деген тема тууралуу маалымат аласыздар. Сабакты даярдаган Салтанат Бейшенова, Талас облусу. Бүгүнкү чыгарылыштагы темабыз абдан кызыктуу. Номер 3 эксперименталдык гимназиянын ачылыш тарыхы тууралуу болмокчу. Андыктан баарыңыздар көңүл буруп, кунт коюп уксаңыздар жакшы болот. 1996-1997 жылдар Союз ыдырап эгемендүүлүк жолуна түшкөнүбүз менен элибиз жүдөп, жумушсуздук, жакырчылык күчөп, эл базар менен мигрант болуп жашап калды. Ошол жылдары бул күндөр да өтөт. Куда кааласа, билимдүү балдар кыздарыбыз Кыргызстанды кризистен алып чыгат деп чоң максат менен алыскы айылда гимназия, мектеп ачтык. Ага лицензиялуу окуу китептерди, компьютерлерди алуу үчүн борборго көп жолу каттоого туура келди. Эски автобустарда Ташкент аркылуу поезд менен түндөп келип, күндүз ишти бүтүрүп, кээде жатаканага же мейманканага акча жетишпей, түндөп Ташкент аркылуу кайтып келүүгө туура келди. Жолдо, базарда, транспортто жүдөгөн, кыйналган элди көрүп бооруң ооруйт. Мугалимдер өзүбүз деле ошолордун бири элек. Бирок бир жакшы үмүт. Кудай бизди алдыга жетеледи. Ошол жакшы үмүт менен иштеп жашадык. Ошондой сапарлардын биринде Бишкекке келип, мектебибизге 1-2 сумка китеп, бир компьютер алып коюп, автостанцияга келип, балдарга бир аз базарлык алайын деп чыктым. Базарлык менен бирге балдарга кийим алып, китеп салган сумканын бетине салып келе жатсам, бир бурчтан 3 айбаттуу безери жигит чыкты. Бирөөсүнүн бою баарынан узун, алдуу, күчтүүсү экен. Бир кичинеси келип сумкамды колумдан тартты. Аны кач деп колунан түртүп баса берейин десем, калгандары келип колумду кайрып, "Ай, токто, соок алам десең сумкаңды бер" деп бурчка такашты. Мен алышып мушташсам да, үчөөнө алым жетпестигин билип турсам да, тартыша баштадым. Ошондо бир муш менен мени кулатчу, узун бойлуу, айбаттуусу жакын келип, кол көтөрүп жатып, костюмумдагы педагогдук значогумду тиктеди. Жана заматта зөөкүр безери өңү өзгөрүп, значогумду кармап, "Сиз мугалимсизби?" деди, суроолуу карап. Ошондо беркилери сумкамды тытып, сумканын астындагы китептерди көрүп, "Булар жалаң китеп экен" деп кыйкырды. Ал эми алдымдагы айбаттуусу, "Демек, чын эле мугалим экен. Токтоткула, тийбегиле, бошоткула. Кечиресиз агай, бара бериңиз. Сиздердин кесибиңиздер ыйык кесип, балдарды окута бериңиздер" деп жанындагы экөөнө агайдын сумкаларын көтөрүшүп салып койгула деп буйрук берди. Мен унчукпай автобуска олтуруп, жумушсуздуктан бекер-поз зөөкүр болуп кеткен, бандит даражасына жетип калган адамдарда мугалим, окутуучу кесибин сыйлап, жаман ойлорунан кайтканына таң калдым. Жана дагы бир жолу педагогикалык кесиптин ыйыктыгын сездим. Бар болгула, Кыргызстандагы жана бүткүл дүйнөдөгү ыйык кесиптин ээлери мугалимдер. Өтө таасирлүү окуялардын бири болду. Урматтуу угармандар, сиздер педагогикалык этюдтар китебинен 46 беттен өзүңүздөр дагы кененирээк окуп чыгыңыздар. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.